Aybek Mirzam, bundan sırtkarı dağı bizim uşul Kırgızstan'dan için dilemez. Bizim mekendeşlerimiz büt dünyanın bardık tarafında bugün kükünde uşul okatçılık, tiricilikte bardık yerde kıdırıp migrant bolıp jürşöt. Özünüz biles, akır kuakta uşul bütkül, bizden Kırgızstan'da ile olu çok da bu ilde bütkül dünyanın kaptağından giyin. Bugün kükünde uşul çet ülküde jürgün bizden migrantlarımız, mekendeşlerimizden bardığı arğanday or akvalda kalıştı. Anan sizdin özü degele ушул чет өлкөдөгү ушул калып кеткен биздин мигранттар туурасында оюңузду. Мына ушул мигранттарды алып келүү же болбосо ошолор суранып аткан ошол жердеги ушундай кыйынчылык турмушка башынан өткөрүп жаткан учурундагы биздин өкмөттүн, элчиликтин бүгүнкү күндөгү ушул кадамдары алардын ишмердүүлүгүнө кандай баа берет элеңиз? Эми мисалга кече күнкү алып келин алып карасаңдар, ошо аэропортто эле отот, эки бала менен, жаш балдар менен келинчегим калып кетти деп отот. А бирок самолетто учуп келеткандарды видеодон көрсөтүп отот. Социалдык тармактарда бүтүндө 18-20 жаштагы гана чыккан жигиттер учуп келетет да. Менин оюм биздин элдин дагы анча-мынчандай жүрөгүндө немеси калбай калганда, ошо өздөрү түшүп калып менин ордуна ушул эже кетсин, эки баласы менен дегенге биздин бир жигит жарабаптыр деп ойлодум да мен. Андан кийин кандайдыр бир тааныш билиш болобу, же болбосо бир шек жарата турган бир күмөндөр пайда болду да. Ошол жерде бүтүндөй жаштарды ал жерде айтып атат, кемпир чалдар биринчиден, майыптар, жаш балалуулар кетти деп атат. А бирок ал жерде ошол комиссиянын мүчөлүштүгү жөнөкөй жаш бардык ден соолугу мыкты жигиттердин келеатканы көрүнүп турат да арасындачы. Анан жанагындай ал жерде жаш балалуулар кайрадан комиссияга илешпей калып кеткени бул өкүнүчтүү. Ал эми бийлик тарабынан алып карасак бул жанагы элдердин келишүү, келгендердин мына Гансидеги жанагы тополоң кылгандары же болбосо ошол жерде обсервацияда ошол Кыргызстанга кире албай атканда биз кирип алалы Кыргызстанга, же болуп сиздер айткандай кылып обсервацияда жатабыз, биз мекенибизге жетип алалы дегенден кийин келип туруп ошол жерде 14 күн мамлекетти жана мамлекеттик мыйзамды сыйлап алгандыгы бул өкүндүрөт. Бул өкүндүрөт. Биздин элдин мындай бир чыдам түгөнүп бараткандай көрүнүп атат да. Ошол жерде элди жана мамлекетти сыйлап ошол жерден айтканын кылып 14 күн обсервацияда жатып чыкса жакшы болот. Эми аларды алып карасаң бүгүнкү күндө айтып атат, ал жерден чыгып кеткендер дагы көп болуп атат дейди. Бул биздин мамлекеттин жана ошол тармакта иштегендердин катачылыгы. Алар жооп бериш керек.